Бүгүнкү чыгарылышыбызда бийскорту боюнча эл аралык турнирге биринчи жолу барабыз. Баскетбол боюнча улуттук курама команданын башчысы Рустам Мурзагалиев менен маектешебиз. Ошондой эле Казакстан юниорлор курама командасынан муз чаңгы менен жарышчылар кандай машыгары тууралуу айтып беребиз. Достор, саламатсыздарбы? Спорттук бал бийлери боюнча эл аралык турнирге кош келипсиздер. Ал Байтерек Кап 2020 деп аталат. Биз Казакстандын Борбор калаасы Нур-Султан шаарында турабыз. Спорттук бал бийи бул искусство экендиги калетсиз. Анткени катышуучулар паркетте аткарып жатканы суктандырат. Бирок ошол эле учурда мындай элементтерди аткаруу үчүн дене чымыры эң мыкты даярдыкта болуусу керек. Байтерек Кап бул бий дүйнөсүндө ар жылы өтүүчү саамалык. Бул ирет бизде болжол менен 1000 катышуучу бар. 1000 бийчи. Алар 10 ашык өлкөнү коргоп келишет. Бардыгына эле кыйын болот. Бийчилерге ал айдан ачык белгилүү. Калыстарга дагы кыйын. Таланттардын ушунчалык ар түрдүүлүгүнөн эң мыктыларын тандап алуу оор. Мына алар ийкемдүү айымдар менен шыңгабой мырзалар. Бир эле мезгилде паркетке ондогон жуп чыгат. Бий спорту боюнча КМШ'нын чемпионатында эле элементтердин татаалдыгы сыяктуу эле аткаруучулукка дагы баа берилет. Ар бир номери кичи спектакль драма, атаандаштык абдан катуу. Борбор калаага эң мыкты чеберлер келишкен. Менин жанымда турган Александр Андреенко, элдештин башкы режиссёру. Александр, кутман күн. Мына ушундай шоуну даярдоонун кандай айырмачылыктары менен формалдуулуктары бар? Эң башкысы күжүрмөн муктажуу, бардыгын муктагандай, бардыгын бир жерге топтоп уюштуруу. Сиз бий спортунун жигерине кандай баа бересиз жана азыркы учурда дүйнөдө анын багыты кандай болууда? Жигери абдан жакшы, бийчилер жана тутумдун өзү дагы өнүгүүдө. Жылдан жылга жакшы болуп кете берет. Развивается, я думаю, что с каждым годом все будет лучше и лучше. Паркетке чыгууну күтүү ар дайым толкундануу менен коштолот. Өз учурунда аткаруу, кыймылдарды унутуп калбоо жана албетте эмоцияларды дагы эстен чыгарбоо. Үйрөнчүк спортчуларда олуттуу жеңиштер алдыда күтүп турат. Бирок алар да азыр белин кармап, ыргакты сактап келишет. Ал эми өзүңө көңүл борборун байлап коюу үчүн машыгуу гана керек. Сизге ким түрткү берген, ким багыттады эле? Атенем, бала кезимен эле. Мен башында баргым келген эмес, кийин жагып калды. Машыгып жатканыма 7 жыл болду. Көндүмдөр тоскоол болгон жокпу? Эркек бокс менен машыгышы керек деген сөздөрдү айтышканда. Айтышат, бирок мага баары бир. Мен ага көңүл бурбайм, эң башкысы жагат. Ооба, эң башкысы аларга эмес, сага жакшы керек. Танго, румбо же вальсты кантып аткарышат. Катышуучулардан үлгү алса болот. Ар бир нерсеси маанилүү. Бий ырааттуулугу жана жатыктык. Башты туура эмес буруп алуу менен композиция талкаланып калышы мүмкүн. Вячеслав жана Алёнанын дене тарбиясына суктанууга гана болот. Нур-Султандан келген жуптар тынбастан 3 бийди бийлешти. Эрежелери ошондой. Балдар, биз силерге көз салып турдук. Силер токтоосуз бийледиңер. Дене чымыры жагынан канча мүмкүн экенин биле албайм. Мен азыр силер менен бирге дем алып жатам. Өзүңөргө ыраазысыңарбы? Биз ыраазыбыз. Бул спортта чоң спорт жана жакынкы келечекте олимпиада түрүнө кирет деп ниет кылуудабыз. Биз ага даярданабыз. Ал биз үчүн кадимки эле оорчулук. Тур канчалык бийик болсо, драйв ошончолук көп болот. Бийчилер кийин узак мөөнөттө калууна келгидей болуп күч кетиришет. Бардыгы бий сыйкырына сүңгүп кирген мезгил дегендей учурда имаратта күтүүсүз жерден өрткө каршы жаңырык чыкты. Достор, биз уланталы. Көрсө жаңырык тутумдук ката кетүүдөн экен. Эч кандай ызы чуу болуунун кажети жок. Азыр кайрадан бийлер болот. Кечээнин башкы жылдыздары Орусиядан келген жуптар Дмитрий Жарков жана Ольга Куликова.
алар сынақтан сырткары аткар беришти. Би дүйнөсүндө алар футболдогу бразилиялыктар сыяктуу дүйнө чемпионаттыгын 5 ирет жеңип алышкан. Где вы находите для себя мотивацию, чтобы участвовать в соревнованиях снова? Потому что 5 раз становиться чемпионами мира, это, я думаю, многие уходят на... Мелдештерге катышуу үчүн силер умтулууну кайдан табасыңар? Анткени чемпиондукту 5 ирет алгансыңар. Көптөрү бир жолу чемпион болушат дагы, аны менен токтошот. Андан ары барууга силерге эмне түрткү берет? Биз бийлегенде абдан жакшы көрөбүз. Жана жыйынтык үчүн бийлебейбиз. Биз бий менен жашайбыз. Өзүбүздү бийден оолак элестете албайбыз. Чындыгында эң маңыздуу суроо болду. Анткени сен дүйнөнүн биринчи чемпионаттыгын ири турнирде жеңип алган кезде ал эстен кеткис болот. Экинчисинде андан да татаалыраак. Анан 5-чи ирет утуп алганда албетте эмоциялар андай эмес. Бирок жашың өткөн сайын сен машыгуудан эргүү ала баштайсың. Көрүүчүлөрдү кубанткандан сергийсиң. Бүгүн бизди тосуп алганы кандай болбосун турнирден дагы артык. Ты продолжаешь тренироваться, продолжаешь радовать публики. То, как сегодня встречал ребята, но, наверное, это важнее любого титула. Александр, айтыңызчы, биринчи кезекте сиз эмнеге окутасыз? Мисалы, мени 2-3 мүнөт ичинде кандайдыр бир базалык элементтерге үйрөтүү мүмкүнбү? Албетте. Өзіңізгі ішені оғана керек. Қолуызды жаяуыз, башқаларды қарайыз, жылмаяуыз жана өз энергияуызды елдерге жүнетөуіз. Ашықтық, ашықтық жана ішенімменен. Рахмат. Оқмышту, чоң рахмат. Бұл Александр Андреенко мелдештен режиссер болды. Андан ары үйренөлі. Алдыда финалдар. Бийчилерде эмоциялар толып тұрат. Көрсө алар абдан ырымчыл келишет экен. Мара алдында қандайдыр бір ырымдарды жасап жатышат. Өзбекстандан келген бийчилер жугу Андрей жана Менага байгелүү орунга бир аз гана жетпей калды. Бирок алар көрүүчүлөрдүн эсинде калышты. Биздин оюбузча, эгерде костюмдар сынагы боло турган болсо, анда силерге биринчи орунду беришмек. Кийим тандоо маселесине кандай мамиле кыласыңар? Менин кийимим менен апам алектенет. Ал ар дайым мен үчүн мыкты образдарды тандаганга аракет кылат. Апаңыз жаныңызга олтура алабы? Мен курбу кызыңыз же эжеңиз деп ойлогом. Абдан жагымдуу. Биз аны менен жашайбыз, дем алабыз. Биз жеңишке жетүүгө гана эмес, көрүүчүгө дагы кызыктуу болуусу үчүн аракет кылабыз. Чындыгында спортчулардын ата-энелерин көрмандардын башка даражасына киргизүүгө болот. Аларды же бактылуулугунанбы, же тынчсызданып жатканынанбы, айтор көзү күйүп турганынан тааныса болот. Менин түшүнүгүм боюнча сиз катышуучулардын биринин атасы окшойсуз. Ооба, бүгүн силердин милдет кандай? Колдоп туруу. Мен суу алып чуркап аларга берип жаттым. Ыңгайлуулук түзүп жаттым. Бул чындыгында эле спортта, туурабы? Дээрлик, мушкерлер, дал бийлерди мен чыныгы спорт деп эсептейм. Мурда офицерлер дегенкиси азыр деле венский вальс бийлешкен. Ошондуктан мен аны чыныгы эркектердин сыпайы спорту деп эсептейм. Бийчилер паркет түтөгөнчө бийлешти. Ал эми эң мыктысы болуп калыстардын пикиринде Казакстандын азыркы чемпиондору Алматыдан келген жуп Аян Жуматаев жана Екатерина Пантелеева табылды. Мелдештер гана акырына чыкты. Жада калса жыйынтык чыгарылгандан кийин дагы бардыгы кайра бийлеп жатышты. Чыгарылышыбыздын уландысында баскетбол боюнча Казакстан курама командасынын капитаны Рустам Мурзагалиев менен команданын ыкташуусу, рэпке болгон ашыктык жана атамекен спортундагы легионерлер кызматы тууралуу чоң маек күтүп турат. Рустам, саламатсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Саламатсызбы? Бардыгы сонун. Бизде бүгүн медиа күн. Кечээ бир машыгуу гана өткөрдүк. Машыктыруучу бизге чабуул учурунда коргонууда бизден эмнени күтүп жатканын көрсөттү. Жаңы адамдар келип, курама командада жаңылануу жүрүп жатабы? Бизде машыктыруучубуз жаңы. Негизинен Астанадагы иши менен баарына таанымал болгон Эмил Райкович. Ооба, бардык буйурмандарга таанымал. Машыктыруучудан баштап орун алмашуу дагы башталат. Ал Астананын оюнчуларына гана карабайт, ал бардыгын карайт. Не ротация, а вот подборка игроков зависит от тренера. То есть он не только смотрит на астанинских игроков, он смотрит на других игроков с других клубов. Негизги өзөгү ооба Астана. Башка клубтардан келген балдар дагы бар. Табол сыяктуу, Каспийдин оюнчусу, Снегориядан да оюнчу бар. Анан Актөбөдөн бир оюнчубуз бар.
где также и Сактубе есть один игрок заявлен. Рустам, был сезон до ВТБ лигада и не обчатат. Ну, что касается нас, то мы достаточно неплохо провели. Бизге тиешелүү алсак, биз алгачкы бир нече оюнду жакшы өткөрүп алдык. Локомотив, Зенитти уттук, жаман эмес башталган. Андан кийин ылдыйладык. Биз конокко барганда ийгиликсиз ойноп жатабыз. Жок дегенде бир оюнду жеңип чыкканды абдан каалап жатабыз. Билбейм, бизге эмне жетишпей жатканын. Аны түшүндүрүп бере албайм. Үйдө болсо абдан жакшы ойнойбуз. Аны жакындагы эле Химки менен оюнубуз көрсөттү. Даже недавно игра с Химками это показала. Ар бир оюн чечип коюшу мүмкүн. Плей-оффто каласыңбы же жокпу дегенде. Бул сезондо сиз команданын башчысысыз, Казакстан курама командасынын башчысы. Жоопкерчиликти сезип жатасызбы? Мне очень приятно, что меня выбрали, что я стал. Албетте, мени тандап алганы мага абдан жагымдуу болду. Жоопкерчилик эки эсеге өстү. Менин милдетим машыктыруучунун койгон талаптарын оюнчуларга жеткирүү, тартипти сактоо. Дисциплина в команде и передавать от руководства клуба, от тренера. Командадагы өнүктөшүңүздү урушууга туура келген учурлар болобу? Да, ну то есть. Ооба, мен андай кылганга укугум бар. Астанада мен 8-нчи сезонду өткөрүп жатам. Анан дагы курамада да кыйла убакыт өткөрдүм. Иргалинин кеткени сизди таңга салган жокпу? Абдан таң калдым. Биз бири-бирибизди көптөн бери билебиз. Ага чейин бир жыл мурда кетерин мерчем деп жатканын айткан. Бирок эмнегедир ишенген эмесмин. Но я в это не верил почему-то. Бул дагы спорттон тышкары башка жашоо бар экенин, аны дагы ойлонуштуруу керектиги тууралуу айтып турат. Кийин эмне болот деген ойлор келген эмес беле? Приходят. Ну я такой человек, что я думаю о будущем, что будет. Келет, мен ушундай адаммын, келечек тууралуу ойлоном. Спорт бул убактылуу. Мен ойлонуп атам, бирок азырынча эч нерсени ойлонуп таба элекмин. Ошондон көп ойго деле берилген жокмун. Болгону сүйүктүү ойнумду ойной берем. Бирок мен өзүмдү машыктыруучу катары көрө албайм. Я пока себя не вижу. Я думал только. Но я не вижу себя тренером в плане. Не знаю, это надо все равно увидеть, а какие-то качества себе найти. Анткени Эмиль Райковичти карап туруп, анын берилип иштегенин айтып жатам. Ал жеңилип калууну абдан оор кабылдалат. Жеңишке жетишкен адам ал жеңүүнү жакшы көрөт. Очень трудно. Он человек победитель, он любит, ну, как бы побеждать. Сиз балдарыңыз баскетболчу болуусун каалайт белеңиз? Ну вот для своих детей не знаю. Тут сейчас возможностей много. Билбейм, азыр дүйнө чоң, мүмкүнчүлүктөр көп. Эң негизгиси жан дүйнөң менен каалоо болушу керек. Эгерде уулум же кызым баскетбол менен машыккысы келсе, эмнеге болбосун? Бала кезимде мен көп нерсени жасап көрдүм. Каратеден тартып дзюдо, тенниске чейин. Андан кийин апама келип баскетбол менен машыккым келет дедим. Маме сказала, что я хочу баскетболом заниматься. Баскетбол менин өмүрүмдүн иши деген түшүнүк качан келди? Когда меня пригласили в спортивную школу. Мени спорт мектебине чакырышкан кезде. Алгач мен көчүдө ойночумун. Андан кийин Иримге бардым. Алматы спорт жатак мектебине. Ал жакта менин машыктыруучум Рахимов Максим Ахметович болду. Ал мага экинчи атамдай эле. Бала кезимен эле бойлуу болчумун. Бирок спортто өзүмдү көпкө чейин издедим. Но искал себя долго в спорте. Эгерде баскетбол болбогондо спорттун башка кайсыл түрү эле? Футбол. 14 начал заниматься. 14 жашман баскетбол менен машыга баштадым. Ал мезгилге чейин күн сайын футбол ойночумун. Мен ар дайым футболго көз салып келем. Баскетболдон ошентип оолак болууну жактырам. Сүйүктүү командаңыз барбы? Барселона. Барселона. Демек Месси же Роналду деген суроого бир багыттуу Месси экен да. Ооба, талант. Мен Криштиану Роналдуну сыйлайм. Иштиктүү адам. Достор, бизде бир мүнөттүк көңүл ачуу. Балалыгыбызды эскеребиз. Оюн буйуртма берүү деп аталат. Мен бир жерде буйуртма кылам, же болбосо капитан. Андан кийин биз ошол жерге тийишибиз керек. Эгерде мен тийип, капитан тийбей калса, анда аныкы утулуу болот. Утулуу үчкө жеткенче ойнойбуз. Ким биринчи баштайт? 1, 2, 3. Мен биринчи.
бардыгы ачып, көркөмдөлгөн эмес. Мен утууларымды сезип турам. Бардыгы эле оңой эмес. Сизде Астана тууралуу тандоо качан жана кандайча келип чыкты эле? Я играл в Алмате после школы на первом курсе. Мен мектептен кийин Алматыда ойноп жүргөм. Биринчи курс кезимде бир жылча жергиликтүү клубда ойнодум. Ошондо Валерий Алексеевич байкап калыптыр. Ал кезде бизден машыктыруучу италиялык Матео Боничоли болчу. Казакстан кубогу болот. Биз Астана менен ойнодук. Оюндан кийин тепкиш жактан Валерий Алексеевич колман кармап калды. Мени жана Марчуковту. Ал баарын түшүндүрүп берди. Бизди клубтан көргүсү келип жаткандыгын айтты. Марчуков, он нам все объяснил, что он хочет нас видеть. Көчүп келүү кандай болду? Оор. Не знаю, мне было 19 лет, я никогда не... Анда 19 жашта элем. Алматыдан эч качан кетип көрө элек болчумун. Атенем менен жашачумун. Апам менен сүйлөштүм. Ал менин мүмкүнчүлүгүм экендигин айттым. Эгер де азыр болбосо, андан ары кандай болорун билбейм дедим. Апам мени түшүнүп кое берди. Жыл сайын жайкысын барып турам. Апам көнүп калды. Бирок баары бир ага оор эле болууда. Атам болсо буга оңтойлуу эле карады. Он не то чтобы строгий, он нормальный к этому относится. Он мужчина. Сизге чет өлкөдөн сунуштар түштү эле? У меня было небольшое, я бы сказал, предложение прям. Менде анча чоң эмес сунуш болгон. Литвалыктар кызыгышкан. Кайсыл клуб экенин билбейм, бирок мага бир машыктыруучу жазган. Ал аркылуу анча чоң эмес кызыгуу болгон. Тренер через него, получается, было такой интерес такой небольшой. Азыр абал кандай болууда? За все вот сколько 8 лет я, 8-й год. Жыл сайын бизге жаңы оюнчулар келишет, легионерлер. Анан чыныгы казак катары аларды меймандос тосуп алабыз. Бизде легионерлер менен оор болгон бир дагы учур кездешкен эмес. Бардыгы келет, анан биз жеңил эле тил табышып кетебиз. Кайсы тилде сүйлөшүп жатканың деле маанилүү эмес. Эң башкысы ачык болуш керек. Жада калса эң түнт оюнчулар дагы болгон. Биз аларды ачканбыз. Алар биз менен сүйлөшө баштаган. Мы их раскрывали, в плане они начинали с нами общаться. Команда да эң шайдоот ким? Касательно Астаны, у нас Джеремай Хилл это такой. Эгер де Астана тууралуу айта турган болсок, бизде Джеремай ошондой. Эң жаш, эң шайдоот. Кээде капалуу келип каласың. Аны карап турсаң, тамашалай баштайт. Негизи баары эле шайдоот, жада калса доктурлар дагы. Один из самых веселых, а так все веселые, у нас даже доктора он. Баскетболчулар бул милдеттүү түрдө жеңил спорттук бут кийимдер жана рэп деген көндүм орун алган. Мен рэпти сүйөм. Биздин казакстандыкын, американыкын. Хип-хоп маданияттагы жагат. Асха жана Джах Калип абдан жагат. И кто еще? Ну и Джах Калип. Эң биринчи айлыгыңызды эмнеге сарптаганыңыз эсиңиздеби? Ооба, мен анда ЦСКА-да ойночумун жана 20 000 теңге айлык алгам. Ошондо окуп жаткан кезим болчу. ЦСКА-да мени эң кичинекей коюмга коюшкан. Мен акчаны үйгө алып келип апама бергем. Там ставка была 20 000 теңге, я отдал маме. Апаңыздын кабыл алуусу кандай болду эле? Апам менин ошондой экенимди билчү. Акчаны үйгө алып келеримди, ага береримди. Бирок апам таң калгандай кылып койгон. Сделала вид, что она удивилась, но я знаю, что она знала. Эс алуу учурларын кандай өткөзөсүз? Ну я стараюсь дома. Үйдө болгонго аракет кылам. Негизи мен үй кишисимин. Сыналгы көрүп, китеп окуп дегендей. Посидеть в телефоне и почитать книжку. Соц тармактарга канча убактыңызды кетиресиз? Ну, я сейчас раньше очень много, сейчас стараюсь поменьше. Мурда абдан көп болчу, азыр азыраак кылганга аракет кылам. Ютубта убакыт өткөргөн жагат, пайдалуу бир нерсе көргөн. Ал эми Инстаграм, азыр андан алысыраак кетким келет. Ошол туруктуу тасма, ал такыр акырына чыкпайт. Клубта кимиси соц тармактардан чыга албайт? Так. Кто у нас? Да все, наверное, понимаю. Ну, Роберт, наверное. Да, я вот хотел Роберта назвать. Бардыгы аз-аздан. Роберт бул шыктымал. Ал дайыма телефонун көтөрүп жүрөт. Кээде өзү да даттанып алат. Ушул телефон тажатты. Болбой калдым деп калат. Дайыма аны менен. Да надоел этот телефон, уже не могу. Постоянно в нем.
чагымчылдыктын көзүн тазалайлы. Оорук сунуу болду. Эгерде мен азыр киргизе албасам, анда утулуп калам. Жеңиш кут болсун, капитан. Башкача болушу мүмкүн эмес эле. Бул Рустам Мурзагалиев болду. Чыгарылышыбызды Владимир Костин менен жолугушуу улантат. Ал азыркы учурдагы муз чаңгы менен жарышуу спорту тууралуу айтып берет. Даярдангыла, конгондой отуруп, кеттик. Таанышып алгыла. Бул Владимир Костин. Конькиде чуркоо спорту боюнча ардагерлер арасындагы дүйнөнүн 5 жолку чемпиону жана Казакстандын муз чаңгыда чуркоо спортунун эң мыктылары катары эсептелген мына бул балдардын устаты. Өткөн жылы жаштар оюндары болду. Биз Казакстан боюнча жеңишке жетишкенбиз. Азыр болсо Казакстан чемпионаты болот. Ал жакта да биз биринчи орунга талапкерлербиз. Чоңдор командасы дагы бизде абдан күчтүү. Владимир Костин юниорлордон Казакстандын курама командасын түптөп жатат. Спортчулар үчүн бардыгы акысыз, форма, муз чокой, топтомдор жана мелдештерге баруулар. Бардыгын мамлекет өз колуна алган. Чынында бөлүмгө тандап алуу абдан кыйын жана бардыгы эле ошол оорчулуктарга чыдай алышпайт. Бизде спорттун татаал техникалык түрү. Ал гимнастика менен бир катарда турат. Оболуу айкалыштыруу. Мындан тышкары ден соолугуңдагы мыкты болуусу абзел. Спортчу тарамыш, чымыр болушу керек. Ар дайым жаңы эрежелерге жол берилет. Масс старт дегенди киргизишти. Командалык спринт. Көрүү дагы өсүп бара жатат. Жалпы алганда муз тебүүгө эл көп келет. Ал жактан дагы элдерди алууга болот. Муз чаңгы менен чуркоо спорту бул эски олимпиадалык программа. Биринчи мелдештер Улуу Британияда 1763 жылы бирдин айында өткөрүлгөн. Бирок спорттун түрү катары ылдам муз чаңгыда чуркоо 19-чу кылымдын экинчи жарымында гана өнүгө баштаган. Казакстанда анын олуттуу өнүгүүсү Медео муз аянтынын пайда болуусу менен ишке ашкан. Муз тоңдуруу үчүн бул жерде бийик тоолуу жана таза тоо суусу колдонулган. Бул жерде 200-дөн ашык дүйнөлүк рекордтор орнотулган. Жаңы доору болсо Борбор калаада Алау муз аянт сарайынын курулушу менен башталган. 2011 жылы ушундай муз аянты ачылган жана бизде агым башталган. Эң мыкты шарттар аба ырайда таасирин тийгизбейт. Муз чаңгыда чуркоо спортчулары жер шарындагы эң ылдам адамдар. Муз менен жылуу үчүн өз булчуңдарын гана пайдалануу аркылуу алар саатына 60 чакырымдык ылдамдыкта ала алышат. Рекорд голландиялык Келт Нилске таандык. Автоунаага бекитилген аэродинамикалык калкандын жардамы менен спортчу саатына 93 чакырымга жеткен ылдамдыкта ала алган. Бизде азыр жаңы тутум, согончоого ажырайт. Бардык согончок катуу болчу. Элдер чарчап калганда конькиге басым жасап ылдамдык төмөндөгөн. Азыр болсо согончогу басым жасабайт жана ылдамдыгы дагы өскөн. Таман менен музга басым жасоо керек. Жакында эле Улуу Муундагы Казакстан муз чаңгыда чуркоочу спортчулар АКШ'да өткөн 4 континент турнирине барып катышып келишкен. Ал жактан 5 медаль утушкан. Анын ичинде 1 алтын медаль дагы бар. Спортчунун өзүнүн каалоосу маанилүү. Ал машыгууну каалашы керек. Кимдир бирөө үчүн эмес, өзү үчүн. Эгерде спортчунун каалоосу болсо, биз анын ар тараптан өнүгүүсүнө көмөк көрсөтөбүз. Чыгарылышыбызды аптанын видеосу рубрикасы аяктамакчы. АКШ'да Rally Offroad боюнча дүйнө кубогу өттү. Анын жыйынтыктары талкаланган ондогон автоуна. Бактыга жараша айдоочулар олуттуу жаракат алышкан эмес жана мындай болгон укмуштуу кадрлар.